kız ayabay kolдору кир ачка мамасы каза болуп калган илгери бул жак проститутка кандай болгон ушул жерде иштеген кыз төрөп буга берген бирок документи жок. Бишкектеги Кулиев көчөсүндө 5 жашар кыз белгисиз адамдар менен жашап келген. Бул тууралуу маалыматты YouTube каналдардын бири чыгарды. Окуя тууралуу ал кызды кокусунан көрүп калган бейтааныш аял айтып берген. Бул жерге ошо эки гостиница келип билет болчум. Бул жака келген себеби тиги мага караштуу адам ушундай ушуларга кошулуп синтетический эмелерди колдонуп жүргөн. Ошол аркылуу билгенмин. Артынан келип бир күнү келсем эле үйүнө киргенде кыз аябай колдору кир ачка. Анан мен айттым эмне ал эми нан эчтеке жокпу десем жок деди. Анан мен тиги кызды айттым бул эмне и мен муну давношне таанып калгам да анан потом муну билип калдым эмне десем бул кыз ошо мамасы каза болуп калган илгери бул жак проститутка кандай болгон ушул жерде иштеген кыз төрөп буга берген бирок документи жок ушул гостиницаны карап ушул жерде эле отурушат сырттан келген ушундай өздөрүнө окшогон наркомандар келет круглосуточный наркомандар келип отурушат ушул мен отурушу керек баары. Боюнча бул кыздын апасы ким негизги чыныгы? Наку Баха деген ушул жакта. Наку Баха деген ушул жактабы? Жок, ал чыгып кетти го жаңы эле. Жаңы эле? Ачып коесузбу? Силер бияктан хозяйкасы болосузбу? Аренда турат. Арендатор. Арендатор. Кайсы эмеде? Ичиндеби? Ооба. Эмне калып жатасыңар? Жорейин да. Саламатсыңар. Саламатсыңар. Пермайскийден, Пермайскийден. Камера менен окуп кетти, камера менен. Саламатсыңар. Вызов түштү бизге. Эмне вызов түштү? 102. Айтып атасыңар. 3 жаштагы кызды кармап отурушат деп. Сиздикиби кыз? Сиздин атың ким? Эми документтериңизди берип койсоңуз. Баланын күөлүгүн, өзүңүздүн паспортуңузду. А күөлүгү жок да жанында азыр. Канчада бала? 3-тө, 3.5-да. 3.5. Анан 3.5га чейин жокпу күөлүгү? Ал эле ксерби? Жок, ал бияка тур айкү. Ал эле ксерби жоготуп алмаарбы? Ал эле кс. Эмнеге? Эмне себептен? Ал эле кс ушул эмеден. Мамасы каякта? Эчте жүрбөйт мамасы. Мамасын чыгып чакырып келесиз мамасын. Чалып чыктысыңыз. Бул кыз сен биологический апасы каза болуп калган. Каза болуп калган. 2019 жылы төрөлгөн. Кайсы айда экенин билесизби? Кайсы күн? Майдын 19-унда. 19-унда. Кайсы роддом экенин билесиз? 6-нчы роддомдон төрөлгөн Московскийде. Анан кызын өзүнүн биологический апасы таштап кеткен. Кимге таштаган? Мага таштаган. Сизге таштаган. Келчеме көрсө. Силер багып калып эметип калып, мен бага албайм депчи. Анан айына кетип, ушактан каза болуп калыптыр. Анан силерде калып калды. Биз менен калып калды, анан кийин төрөлгөндөн бери мына багып кетем. Ал апасы каза болгондон кийин ойлондуңузбу буга документ жасатыш керек? Эми аны ойлондум просто эми шартка жараштуу мен да акча болбой атты тияк бияк болуп атты да менде да. Акча татыш, акча маселеси. Азыр көмгө барабыз чогуу. Баарыбыз чогуу көмгө барабыз, түшүнүп кат алабыз, тергөөчүгө өткөрүп берем. Допрос кылат. Өзүбүздүн ишибизди кылабыз акырындан. Бул кичинекей кызды ушул учурдан пайдаланып айтып коеюн. Азыр эми соц работниктер келет. Азыр келет. Сотрудничество менен ИИН нарядта турган алар дагы келет. Ошолор менен мыйзам чегинде законный представитель болот. Кичинекей кызга. Булардын деген эчтеке документтери жок да. Законный представитель боло албайт. Анда эмнеге алаксыз баласы? Жок, биз такта алсаз эже. Бирөө жаза берет. Эй, бул жерде биз көрөт деген эме бизге. Мунаочу, мына мен айтып берейин, ыйлап туруп айтып берем. Мынабы оозундагы нан жебей ушуга жедирет. Эми реальный немеде ошо детдомго барып койсоңор бул бала. Жок, детдомго барсаң жок, детдомго барган жок. Мындай туура түшүнүлөт. Ата энеси бүтүн жанында беришет булар. Милиция кызматкери кызды багып алган ата энесин 1 май райондук ички иштер бөлүмүнө суракка чакырды. Ал эми социалдык кызматкерлер кызды балдар үйүнө убактылуу жашоого алып кетти. Элекпи? Оо, биз азыр допрос кылды, дагы уланат да көпкө чейин. Да, уланат. Азыр биринчи кадам эмне болот? Азыр балдар эми центрге алып кетебиз жаш өспүр кичинекей кызды. ОПЗнын кызматкери менен чогуу. Чогуу. И мен сопровождение кылып апарам.
Документтерин чолуп койду. Документтерин чолуш керек. Анан эртең эмес бир күнүн панелдин барабызда уже. 1 май райондук ички иштер башкармалыгы бул окуя боюнча азыр тергөө иштери жүрүп жатканын белгилейт. Окуя болгон жерге дароо эле милиция кызматкерлери барышкан, жашы жетелектердин иштери боюнча инспекциясынын тескөөчүлөрү барган учурда маалымат такталып, кызды багып алган КБ аттуу эркек киши, анын жубайы КН аттуу аял жана А аттуу 3 жашар кыз аныкталган. Андан соң 8-чи шаардык милиция бөлүмүнө жеткирилип, сурак алынып, сурак аяктагандан кийин 1 май району боюнча үй бүлөнү жана балдарды коргоо бөлүмүнүн адистерине 3 жашар кыз өткөрүп берилген. Азыркы учурда кылмыш иш процессуалдык кодексинин 19-чу беренесинин талаптарына ылайык ар тараптуу тергөө амалдары алынып барылууда жыйынтыгы менен юридикалык баа берилет. 5 жашар кыз азыр Жалал районундагы балдар үйүндө, аны багып алган ата-энеси кызды кайра кайтарып алуу үчүн аракет көрүп жатат. Айчолпон Мукашева, 7-канал.